Биз сизди жумушка алдык, анан зарплатаңыз 152 000 болуп атпайбы мындай. А мен болсо күтүп аткам где то. Канча дедиңчи? Анан мындай ойлоп койдум, мындай азыр соодалашам депчи. А ичимде болсо сүйүнүп атам да, сүйүнүп атам. Вообще күткөн эмесмин андайчы. Мен докторантура кылып жүрдүм, 22 000 алатам анан тияктан мындай эми ыйлагым келет экен да сүйүнгөндөнчү. Аябай сүйүнгөм. Жок, көтөрсө болбойт деп атпайбы, кайра максимумга эме кылып атам, түртүүчү. Анан жок, бизде ошо стандарт деди, баардыгына жаңы киргендерге ошончо болот деди. Кийин еще больше көтөрүп салышты стандарттычы. Анан эми 2018, ошондо 2017, то есть ошондо болчу. Анан еще мындай бенефиттерди кошуп беребиз деди, ошол sign-on бонус деп коет. Ошо колго, если бизди тандасаңыз, ушунча дагы эме беребиз. Анан ушундай эмелерди санап баштадым. Енді карап көрсөм, вообще эме болуп кеткен. Анан Гүлзинага сразу чалдым, ал да сүйүнүп, мен да сүйүнүп, аябай сүйүнгөнбүз вообще мындай, чын айткандачы. Анткени ошо өмүр бою, то есть мындай на минимум жашап келген бала ушинтип, анан ушунча зарплата укканда аябай сүйүнгөнбүз.